Садыр Жапаров 8 жылдан бери биринчи жолу тоого эс алууга келдим. 2 күн мурда кызматтык милдетин өткөрүп берген Садыр Жапаров тоого эс алууга барды. Ал 1,5 айдан бери биринчи жолу 8 саат уктап, жаным жай ала түштү деп жазат соц тармактагы баракчасына. 8 жылдан бери биринчи жолу тоого эс алууга келдим. 1,5 айдан бери биринчи жолу 8 саат уктап, жаным жай ала түштү. Буга чейин 24 сааттын 20 саатын иш үстүндө өткөрүп жүрдүм. Себеби мурда мойнумда бир эле үй бүлөнүн жоопкерчилиги болсо, 1,5 ай бою 6,5 миллион элден бүткүл кыргызстандыктардын тагдыры турду. Кудайга 1000 мертебе шүгүр. 6 октябрь күндөрү бир атка минердин чекесине черттирбей, бир айнек сындыртпай, өлкөбүздө жаралган оор абалды колубузга алып, мыйзам талаасынан чыкпай, тынчтык жолу менен бийликти алмаштыра алдык. 2010 жылкы окуядан сабак алалы дедик. Ошого макул болуп тынчтыкты сактап берген эл журтума терең ыраазычылык билдирем. Албетте 5 октябрь түнү 10 гүлүнүн бир гүлү ачыла элек, чырактай уулубуз, үмүттүн каза болушу баарыбызды өкүндүрөт. Жаткан жери жайлуу, топурагы торко болсун, Кудайым бейишинен берсин демекчимин. Куран окуп туралы, башка арга жок. Андан сырткары 1000ден ашуун жарандарыбыздын жаракат алышы да кейитпей койбойт. Сакайып кетишсин деп тилейбиз. Колубуздан келишинче жардам бергенге аракет кылабыз. 1,5 айдын жарымын гана толук кандуу иштедик. Ушул аралыкта бир топ иштерди аткарганга үлдүрдүк. Бир топ жылдан бери басылып жаткан кагаз иштерин ревизия кылып чыктык. Көптөн бери чечилбей келген трансформация маселелерин чечтик. 100 миңден ылдый кредит алып, үстөгүн төлөй албай жүрүшкөн жарандарыбызга 3 айлык үстөгүн мамлекет тарабынан жардам кылалы деген чечим чыгардык. Айла жок, мамлекеттин күчү жетсе баарына жардам берет элек. Жокко айла жок экен, бирок Кудай буйруса ага да жетебиз, убакыт керек. Кыскасы, аз убакыттын ичинде колдон келишинче көп иш жасадык. Кудай буйруса мындан ары да баары жакшы болот. Мандела Нельсон айткандай, бийлик башына келген адам өч алуу менен иш баштаса, анда мамлекетин жоготот. А эгер тараптарды чогултуп, бириктирүү менен иш алып барса, улуттун бекемдигин орнотот деген. Тарыхтан сабак алып жашаганда үйрөнөлү, ынтымактуу бололу, урматтуу кыргызстандыктар, дейт Садыр Жапаров. Качкын министр Кашкар Жунушалиев Кремлде концерт көрүп отурат. 5-6 октябрдагы окуялардан кийин кызматын таштап качып кеткен мурдагы ички иштер министри Кашкар Жунушалиевке окшош адамдын Москвада концерт көрүп отурган учурдагы сүрөттөрү жарыяланууда. Полиция кызматкерлеринин күнүнө карата өткөн майрамдык концерт Орусиянын биринчи каналынын эфиринен 15 ноябрь күнү берилген. YouTube'га жарыяланган концерттин видеосунан 36-22 мүнөтүндө көрүүчүлөрдүн арасында Кашкар Жунушалиевке түспөлдөш адамдын отурганы даана көрүнүп турат. Буга чейин премьер-министр Садыр Жапаров Баткен областында эл менен жолугуп жатып, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин мурдагы жетекчиси Орозбек Опунбаев менен мурдагы ички иштер министри Кашкар Жунушалиев изделип жатканын айткан. Өзбекстан жакынкы күндөрү Кыргызстанга 3000 тонна буудай жиберет. Өзбекстан жакынкы күндөрү гуманитардык жардам катары Кыргызстанга 400 атайын оорукана контейнерлерин жана 3000 тонна буудай жиберет. Бул тууралуу коңшу өлкөдөгү Кыргызстандын элчилигинен билдиришти. Аталган жардам Кыргызстан менен Өзбекстандын мамлекет башчыларынын сүйлөшүүсүнүн жана тышкы иштер министри Руслан Казакбаевдин Өзбекстанга болгон жумушчу сапарынын жыйынтыгынын алкагында көрсөтүлгөн. Кыргыз тарап көрсөтүлүп жаткан колдоону жогору баалап, Бордош Өзбекстан элине өлкөдө коронавирус инфекциясынын жайылышынын алдын алуу иш-чараларынын алкагында кезектеги колдоосу үчүн чын жүрөктөн ыраазычылыгын билдирет деп жазылат маалыматта. Мындан тышкары 2 модулдук технологиялык ооруканалардын курулушу башталганы айтылат. Белгилей кетсек, 15 ноябрь күнү Өзбекстандан Кыргызстанга атайын учак менен гуманитардык жардам келген. Эльвира Сурабалдиева жакында камалабы. Интернетте вице-премьер-министр Эльвира Сурабалдиеванын мамлекеттик сырды ачыкка чыгарып жибергени боюнча маалымат тарап жатат. Бул тууралуу Арыба интернет сайты да маалымдады. Анда жакынкы күндөрү Сурабалдиевага кылмыш иши козголору айтылган. 3 күн мурда бардык журналисттерди Госматрезервдин жашыруун сакталган жайына ээрчитип барып, ал жактын дарегин жарыялаганы, сакталган дары-дармектердин тизмесин жана көлөмдөрү боюнча маалыматты ачыкка чыгаруусу, мамлекеттик сырды сактоо мыйзамынын бир канча талаптарын одоно бузганы кабарланууда. Биздин угушубузча, бул факты боюнча атайын кызмат жакында кылмыш ишин ачышы зарыл. Вице-премьер-министр өзүнүн ишин аткарууга жараксыз экенин жарыялады. Эми андан тыянак чыгарып, жоопкерчиликке тартылышы керек деп айтылат аталган маалыматта. Жээнбеков мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн достуктан да бийликтен да чегинген адам катары тарыхта калат. 15 ноябрь экс-президент Сооронбай Шарипович Жээнбековдун туулган күнү.
туп-туура 62 жашка толду. Бул күндү да сиз мамлекет башчысы катары тосууга толук укугуңуз да, мөөнөтүңүз да бар эле. Тагдырдын жазмышы дейбизби же 61 жаштын сыйкырыбы Айтор президент кетсин деген талабы да, лозунгу да жок. Митингдин аягында башаламандыктын натыйжасында президенттик ыйгарым укуктарыңызды өз каалооңуз менен өткөрүп берүүгө аргасыз болдуңуз. Ошол күндөн бери туп-туура 1 ай убакыт өттү. 15 октябрда президенттик кызматка киришкениңизге туп-туура 3 жыл өткөндө бийликти өткөрүп бердиңиз. Албетте 3 жыл убакыт сиз үчүн да, өлкө үчүн да оңой жылдардан болгон жок. Сизге чейинки бийликтин акыркы жылдарында коңшулаш мамлекеттер менен болгон мамиле бир топ татаалдашып кеткен. Дегенде эле ошол коңшулук мамилелерди кайра калыбына келтирүү багытында күчүрөдүңүз. Сизден тышкы саясатты туура жүргүзө алганыңыздын натыйжасында ачылбай жаткан чек аралар ачылып, ишкерлердин да, карапайым элдин да көйгөйлөрү чечилди. Өлкөнү санариптештирүү багытында алгылыктуу иштерди жасадыңыз. Карапайым элдин жашоосу оңолуп, өлкө экономикасы көтөрүлүш үчүн биринчи кезекте аймактарды өнүктүрүү зарылчылыгы бардыгына басым жасадыңыз. Албетте бул баштаган саамалыктардын аягына чыгаруу үчүн дагы убакыт керек болчу. Тилекке каршы аны аягына чыгаруу үчүн сизде убакыт жетишпей калды. Мөөнөтүңүздү аягына чыгаруу үчүн түзүлгөн саясий кырдаал жол бербеди. Бирок чыйыр жол салынды. Аймактарды өнүктүрүү багытында бир топ иштер башталды. Өлкөнү санариптештирүү өз убагында башталганы дүйнөнү каптаган коронавирус пандемиясы да көрсөттү. Мектептер, жогорку окуу жайлары онлайн окууга өттү. Аралыктан окутууда санариптештирүү өзгөчө маанилүү болду. Коррупцияга каршы күрөш жасалды. Бул күрөштү жасоо өтө татаал экенин бүгүнкү бийлик да мойнуна алып отурат. Кечээ жакында эле президенттин милдетин аткаруучу ыйгарым укуктарын өткөрүп берген Садыр Жапаров коррупцияга каршы күрөш кыйын болуп жатат. Дегенде конституциялык реформа жасап, андан кийин бул күрөштү жасаш керек экен деп айтты. Албетте, конституциялык реформа менен коррупцияга каршы күрөштүн кандай байланышы бардыгын коомчулук көп деле түшүнө албадык. Түшүнгөнүбүз чейрек кылымдан ашык убакыттан бери коррупция катуу чырмалышып калганы, бир башын кесип ыргытсаң кайра эле башка жагынан баш чыга берери болду. Сиз мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн достуктан да чегинүүгө аргасыз болдуңуз. Бул үчүн да сизди досун сатты деп айыптагандар чыкты. Эгерде досуңузду коргоп чыкканыңызда мамлекеттин кызыкчылыгын досунун кызыкчылыгынан төмөн койду дегендер да болот эле. Айтор 3 жыл убакыт сиз үчүн өтө оор болду. Эми гана баары ордуна келип, баштаган иштериңиздин үзүрү келе баштаган учур болчу. Сиз 15 октябрдагы жасаган кадамыңыз менен бийликтен да, мансаптан да элдин ынтымагын, адам өмүрүн, мамлекеттин бүтүндүгүн жогору кое тургандыгыңызды далилдедиңиз. Бийлигиңизди сактап калууга толук мүмкүнчүлүгүңүз бар эле. Бирок сиз тарыхта бийлигин сакташ үчүн өз элине ок аткан, кан төккөн президент катары калууну каалабадыңыз. Бардык окуяларга тарых өз убагында баасын берет. Сиздин тазалыгыңыз, адамгерчилигиңиз, жөнөкөйлүгүңүз, элге жакындыгыңыз, айкөлдүгүңүз келечек муун үчүн үлгү болуп калышы керек. Экс-президент катары жаштарга өз тажрыйбаңызды, акыл-насаатыңызды айтып, төрдүн көркү болуп жүрө беришиңизди каалайбыз. Уул кыздардын, небере чөбөрөлөрдүн урмат сыйына бөлөнүп жашаңыз. Сизге бакубат жашоо, бактылуулук, узун өмүр каалайбыз деп жазат Сагынбек Саткеев. Бактыбек Калмаматов: коррупционерлерди камайм деп кайра бир табактан тамак ичип жатасың деп айтпайсыңарбы Жапаровка? Мындай пикирин экс-депутат Бактыбек Калмаматов Факты KG сайтына берген маегинде айтты. Бүгүн бардыгы мени Садырга эле кошулбайсыңбы деп тепкилеп жатышат. Бабанов менен бириткенин көрүп кантип кошулам? Бабановдун акталганы жалган экен, банк сатып алганы жалган экен деп тетири сүйлөшүм керекпи? Ошол мени Садырга кошул деп жаткандар айтпайсыңарбы? Бабанов менен эмнеге кошулдуң? Баалуулук барбы деп. Кечээ эле бардык коррупционерлерди камайм деп жатып, бүгүн алар менен бир табактан тамак ичип жатасың. Бетиң барбы дебейби? А менде бет бар, мен кошула албайм, деди Бактыбек Калмаматов.